Okuçularga tolgon Karakol şaarındagı aldıңкы güçtüü gimnaziyalardın katarın toluktagan номер 11-чи мектеп гимназиясы бүгүн заманбап 275 орунду имараттын каалгасын ашты. Ага мектептеги кенже класстын окуучулары жайгашып, 3 нөмөт менен билим берүү 2 нөмөткө өттү. Мектеп 2 кабаттуу, анын ичинде ашкана, ажаткана. Ошондой эле заманбап 11 класстык бөлмө, санитардык түйүндөрү бар. Биздин 900 окуучуга эсептелинген мектепте 2863 эседен ашык балдар окуп келген болсо, азыркы шартта болсо бул башталгыч класстарыбыз 1100 окуучу. Мына ошолорубуздагы 3 сменада базистик планга каршы келип 6-чы күндөрү, ошо ишемби күндөрү да сабак өткөрүлүп келген. Азыркы шартта болсо ошо башталгыч класстын окуучулары 3 сменада эмес, 2 сменада жана 5 күндүк форматта окуганга шарт түзүлүп жатат. Жакшылык, жакшы саамалык аябай сонун болду. Ушундай жетишкенке жетип аткандарына аябай мен кубанычтамын. Мынакей өзүбүздүн кичүү балабыз ушундай жаркыраган жакшынакай мектепке кирип окуп атканына аябай толкунданып турабыз. Рахмат. Курулуш шаардык бюджеттин эсебинен каржыланып, былтыр 4-апрелде пайдубалы түптөлүп, салынып башталган. Анын ички жасалгалоосу, эмеректери долбоордун ичине камтылган. Ыңгайлуу шарт түзүлгөн жаркыраган жаңы мектепте эми мугалимдер да көңүлдүү иштеп, окуучулар татыктуу окуйбуз дешет. Эми жакшы окуймун. Бияктан ошондо 1-2 классыма салыштырсам биякта парталар жакшынакай экен, дагы доска дагы ачылып жабылат экен, жакшы бардыгы мага жакты, аябай жакшы экен. Мектептин жаңы ачылышына биз дагы кубанып турабыз. Бул жакшы саамалык болуп атат балдар үчүн. Бул биз көптөн күткөн мектеп эле. Эми жаңы мектепке келип жаңы бардык нерселер, окуу программалары да өзгөрөт деп атат. Буюрса балдарыбыздын билими жакшы билимдүү болсун деген эле тилектерибиз бар. Белгилей кетсек, Каракол шаарында 500 орунду мектеп балдар бакчалары курулууда. Келечектин билим алуусуна карата көрүлүп жаткан мындай камкордук мамлекеттин колдоосу менен ишке ашууда. Шаарыбыздын ичинде республикалык бюджеттен мектеп куруу иштери жүрүп атат. Жергиликтүү бюджеткен өткөн жылы мына билим берүү тармагында салымдарыбызды кошуп библиотекабызды салдык. Бул жылы дагы 500 орундук мектептин курулушу иштери башталды. Мындан сырткары жергиликтүү бюджеттен келерки жылдарга дагы пландаштырып жатабыз. Каракол шаарындагы номер 11-чи мектеп гимназиясында 2860 окуучу билим алат. Анын 1100-ү кенже класстын окуучулары. Аларга 106 тажрыйбалуу мугалимдер билим тарбия беришет. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.